Çalgındığı mezgili de misal üçün bunun okşoğun çukurlardı mizan boyunca oturup cevap geç kirek. Sebepten de buna konuşlar cayında turat. Canında turat. Buna ki çukurlar şunday çukurlar buna. Oşol boyunca açık boyunca kalgan. Кен чалгында иштеринен кийин ачык калган мындай чуңкурлардын саны 30га жетет. Бул аймакка айыл тургундары мал да жайышат. Эгерде кен иштетилсе, жайыт кыскарып, мөмө жемиш ууланып, киреши азаят дешет. Кен ачылса биздин өндүргөн алма бак дарактарыбыздан алган мөөчөлөрдү керек болсо картошкаларыбызды эч ким албай коет. Бул радиация деп азыр эле кулак салышып качан ачылат эмне деп сурап жүрүшөт. Ошондуктан биз каршыбыз ачылышыга бүт. Ал эми Шамбисай алтын кенин иштетүүгө уруксаты бар кытайлык Тянди компаниясы экологияга зыяны тийбей турган ыкма иштеп чыкканын жана жергиликтүү казынаны байытаарын чогулган элге айтты. Биздин технология экологияга зыяны тие тургандыгы айтылганда биз башка жолун иштеп чыкканбыз. Азыр экологияга зыяны тийбей турган жол менен иштейбиз. Бүгүндө Шамбисай кени боюнча 3 миллиард сомго жакын инвестиция алып келүүгө даяр. Бул деген биздин мамлекеттик бюджетке 300 миллиондон ашык салык төлөнөт. Жергиликтүү Кадамжай районунун фондуна 200 миллиондон ашык сом акча төлөнөт. Жергиликтүү Майдан айыл өкмөтүнө 50 миллион сомдон ашык салык төлөнөт. Буга карабай майдандыктар менен кытайлык компаниянын өкүлдөрү тил табыша алган жок. Чогулган эл аймакка кеңиштетүүгө карамандай каршы экендиктерин билдиришти. Кытайлык компаниянын акыркы картасы боюнча Майдан айылынан бир нече турак үй жана короо жайлар алардын аймагына кирип калган. Долбоор боюнча кеңиштетүү ишканасы айылга өтө жакын болгондуктан жергиликтүү тургундар кооптонуп жатат. Ошолордун координатор точкаларын алып караганыбызда булар кичинетип кичинетип келгенде дагы 87 гектар элди конуш кирип калган. Баягылардын карьерасынын ичине кийин дагы биз ушуларга претензия кое бергенден кийин булар мына ушу биз азыр турган жерде мына ушундайынча забор кылып басып турган калыптырып жерлерди мына өзүңүздөр көрүп турган жерлер ошол сүрүлгөн жерлер мыналар мына элдер отурган жерлер ошол жерлер буровой установкалар турган жерлер мына ушул айылдын ичинен буруйт этишкен мына сайларда көрсөңүздөр айылдын отрядтарын бардыгы жогун бул жерлерде болгон буровойлор түзүлүшкөн. Кеңиштетүү боюнча кытайлык компания өкүлдөрү менен жергиликтүү эл ортосундагы сүйлөшүү аягына чыкпай келгендер таркап кетишти. Шамбисай алтын кенин иштетүү боюнча кытайлык компаниянын уруксаты болгону менен элдин макулдугусуз азырынча иш токтоп турат. Медер Ниязалиев, Азаттык, Ош.